Курра ибн Ияс радыяллаху анхудан риваят кылынган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын илим мажлисине бир киши өз адатына көрө баласын, бир жаш баласын жетелеп келет эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам илим мажлисинде жанагы бала тияк бияка чуркап, атасын айланып ойнойт эле. Ошондо ага карап: «О баланчы, балаңды жакшы көрөсүңбү?» – деди. Жанагы киши: «Ооба, Аллахтын элчиси, баламды жакшы көрөмүн», – деп айтты. Бир нече күндөрдөн кийин жанагы киши Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын илим мажлисине келбей калды. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларынан: «Баланчы көрүнбөй калды го?» – деп сурады. Ошондо сахабалар: «О Аллахтын элчиси, анын жанагы жаш баласы ааламдан өтүп кетти», – деп айтышты. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тазия билдирүү үчүн ага жолукту. Жолугуп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны менен сүйлөшкөн кезде: «О Аллахтын элчиси, жанагы жакшы көргөн балам ааламдан өтүп кетти», – деп айтты. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага карап: «Ошол балаң мына ушул дүйнөдө сени кубандырып, мына ушул дүйнөдө көз алдыңда аны көрүп кубанууну каалайсыңбы же сенден алдын акыретке барып, бейиш эшигин сен үчүн ачып туруусун, сени күтүп алуусун, бейиш эшигин ачып, сени күтүп алуусун каалайсыңбы?» – деди. Жанагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабасы: «Албетте, о Аллахтын элчиси, менден алдын барып, мен үчүн бейиш эшигин ачып туруусун каалаймын», – деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ошол нерсе болду», – деди. Мына хадистерде келет: кимдин жаш кезде бир жаш, кимдир бирөөнүн жаш баласы ааламдан өтүп кеткен болсо, ата энесине шапаат кылат деген, энесине шапаат кылат деген мына ушундай хадистер келген. Бирок ата энеси эгер ажыр соопту Аллах тааладан үмүт кылган болсо жана сабыр кылган болсо, мына ушул нерсе болот экен. Аллаху аалам.